Бүгүн бир маселе уктум. Ошто Хамза дамла келди, айтат: Ошто өзбек туугандар бар, билесиңер, көптөрү бай жашашат, билесиңер. Канча бай деле ресторанда той бербейт экен да. А кыргыздын кембагал өзүчү, үйүндө эмеси жок, отуну жок, ресторандан той берет да. Анан лимузин менен кетет. А өзбектердин эң байлары дагы үйүндө той берет экен. Алхамдулилла. Үйдө той бергендин берекесин билесиңер каякта? Үйдө той берилгенде ошол жердегилер кызмат кылат, балдар. Кыргыздардын тою, билесиңер, отун жарат, сорпо бышырат, келиндер идишет, ынтымак болот. Ынтымак жоголду бизде, келиндер кызмат кылбай калды азыр баардыгы. Балдар бири бирин тааныбай калды. Ал тойго баардыгы барат. Анан дагы бул өзбек туугандардын тою, ошол жерде өзбек туугандар отурат, эң сонун багымдаттан кийин болот. Багымдатка барбай калсаң, тойдон калып каласың деген сөз. Ошон үчүн буларда баардыгы багымдат окуйт, башка багымдат сөзсүз окулат. Кыргыз махаллеге барсаң, багымдат имамы же болот, имам жок болуп калат кээде. Өзүң окуп кете бересиң. А өзбек эме махаллелерге барсаң, жамаат толтура. Алхамдулилла. Түндө казинода ойноп келип, эртең менен багымдат окуп кое бериши мүмкүн. Анткени ушунчалык адат сиңген. Бул жакшы нерсе. Намазга келип атканычы. Ошондой болуш керек бизде дагычы. Анан бирок той үйүндө болот ушулардыкы. Мен көп тойго катыштым. Багымдаттан кийин барасың, жейсиң. Бизде кыргыз той кылса, күн ысырап, тойго барыш үчүн кечки күнүн кетиш керек. Аларда аш жейсиң, анан 3тө, анан ошо менен кете бересиң ишке. Эркек башка, аял башка. Ошондой бизде болуш керек. Анан кийин бизде, билесиңерби, бизде ар бир үйдө китеп болот, кийиз китеп. Адамдар алып келген, жазып коесуң бияка. Муну бир бук алып келди, муну кой алып келди, муну 1000 сом пул алып келди, бул көк чаканды алып келди деп. Кийин кайрылып барып. Анан кайрап барышың керек. Буларда андай болбойт экен. Буларды алып келип белек эле берет экен, бергенди колуңа берип чөнтөккө саласың, ал карыз дагы эмес, жазылбайт дагы. Кийин карыз эмес, белек гана да. Мына ошого өтүш керек, ушул маданиятка биз дагы. А биздики азыр болсо камера тартып алыптыр. Келгендердичи, муну мындай алып келди, коюп коет экен, кийин көрүп турат экен, мындай алып келди, мындай алып келди. Жазып ара болбой. Ошондой тойдун кереги жок бизге. Соода болуп калды. Соода. Бут кирсе канча кут кирет деген сөз. Ошондой экен да эми, караңызчы эми.